Президенттин милдетин аткаруучу премьер министр Садыр Нургожоевич Жапаровдун катышуусундагы маалымат жыйынын ачык деп жарыялаймын. Уважаемые коллеги, представители средств массовой информации, мы начинаем пресс-конференцию с участием исполняющего обязанности президента Кыргызской Республики, премьер-министра Садыра Нургожоевича Жапарова. Анда кириш сөз, Садыр Нургожоевич, сизге. Саламатсыздарбы, массалык маалыматтар каражаттарынын өкүлдөрү! Бүгүн ушу сиздер менен ачык суроо жоопторго пландадык элек. Бүгүн саат 2ден баштап бир 6-7лерге чейин бир 3-4 саат кенен кесир сүйлөшөбүз деп ойлодум элем. Бирок, тилекке каршы, азыр жолдо келатып мага кабарлашты, саат 4тө Россиянын премьер министри менен телефондук сүйлөшүү болот экен. Ошондуктан сиздерге 1,5 сааттык эле убакыт бөлүнүп калды. Бул мынакей ушу күтүлбөгөн окуя болуп калды. Болбосо мен сиздерден, журналисттер үчүн дайыма эшигим ачык, мен ачыкмын сиздерге, муну өзүңүздөр билесиздер. Ошон үчүн бүгүн мына 1,5 саат убакыт бөлөлү, макул десеңиздер. Анан эгерде дагы үлгүрбөй калган журналисттер болсо, анда кийинчерээк бир 15-20ларынан кийин кенен убакыт болот, ошондо бир кенен сүйлөшсөк деп ойлойм да. Ошондуктан уруксат берсеңиздер, 1,5 сааттын ичинде бүтүрсөк азыр. Урматтуу кесиптештер.